Урматтуу достор, ассаламу алейкум! Чабан аккаунтунан ысык салам деп, бүгүнкү видеону баштайлы, туугандар. Бул видео тартканыбызда жанакы сынчылар көбөйүп кетти, туугандар. Жамбаштап жатып тартасыңбы же эңкейип алып тартасыңбы же тике туруп тартып атасыңбы, колуң өйдө кылып тартсаң болбойбу же вообще эле тартпай эле койбойсуңарбы окшошпой атат деген сынчылар өтө көбөйүп кетти да. Негизи ошол комментарийлерден келип отуруп, мыкты мыкты видеолор чыгат экен, туугандар. Себеби деген азыр Жалал Абадты аралап кетип атабыз, жанакы неме менен, объезд жол мененчи. Атайын курортко чыгып, бир панорамада мына Арген кантип тартабыз азамат, мына Арген красавчик. Мындай көп сүрөт алам болду десең, Ооба. Могу жерлерде тартпайсыңарбы депчи. Ошондой хам сөздөр болду. Ооба. Азыр Жалал Абадтын сыйлыгы болгон курортко чыгып тартайынчы. Мына азыр атайын курортко кетип атабыз. Алды жагыбыздан могу курорт, туугандар. Азыр ошо кырга чыгып, мына Жалал Абадтын үстүнөн жатып алып, азыр мыкты мыкты бир контент деп, контент эмес, видео тартып атабыз, туугандар. Жакшы бир өспүрүмдөр бар, курч экөө. Видеону үзбөй көрүңүздөр, туугандар, үзбөй. Өтө сонун курч куландар чыгат азырчы. Айланайын, карындашым, сал туура эмес кетип калды да, карындашым. А жашылда чуркап берди, карындашым. Немени дагы сактайбыз, шаардагы эрежени сактайбыз. Жашылда чуркап берип атат. Өспүрүмдөрдү эми көрсөтүп кой. Өспүрүмдөрдү мына жерде баары билет. Мына популярный жерлер, мына Азия деген мына магазиндер бар. Жана ана КамАЗ, бирок вид ти бузуп койду да, туугандар. Доставка кылсаңар, ушинтип жеткирип берет. О, любой жерге бар туруп жеткизип берет, туугандар. Мына жерде окуу жай бар, университеттерди аралап кетип атабыз азыр. Студенттер бүгүн азыраак экен же ичкерде болду экен. Если Токтогул паркка уруксат берген болсо, Токтогул паркка кирип да тарта берет. Ошол жака тарта. Ооба, мына Яндекстер бар, мына кетип атышат жаныбарлар. Кош айтам сага, суранам, жолукпам. Кечеги түндө видеодо эле ушинтип өттүм эле да, бүгүн дагы өтүп кеттим. Күндүзү көргөзөйүн. Бир нерсе айтайынчы, туугандар, жакшы могул жерде өтө сонун нерсе могуну койгончу, бирок бир аз кароосуз, слабыйрактай сезилип атат. Мына гүлдөрдүнчү, курортко чыгып кетип атканда, колдон келсе, кандай мүмкүнчүлүк болсо, ону челектердин сырттарын арчып, таптаза кылып. Мына гүлдөр жакшы, жаман эмес негизи. Бир деле гүл карай албайм, туугандар. Мына бирок эми айтып коеюн деп атканым эми ошо. Кыргызстан желегин карачы. Кара, мына азыр Кыргызстан желегин көрсөм. Мына Жалал Абад, эй, машалла, Кыргызстандын желеги желбиреп атат. Бияка уруксат бербейт да, болбогондо ушул жерге алып чыгып тартат элек азырчы ошого. Желек курорттун жолдору го, курорттун жолдору. Жолдорду караңыздар, жолдорду. Бияка өзүмдө бар мүмкүнчүлүктөрдү пайдаланып, могу Жалал Абадты эми тааныштыра берейинчи, туугандар. Шор Булак, мына Шор Булак. Жолдору жакшы. Мына гүлдөрдү полный отургузуп, мынияка чейин вид да. Бул да болсо, о, мына жерде эки жаш отурат. Бактылуу болсун, бактылуу болсун. Арген, кайда жөнөдүң эми, ошону айт дагы. Бири шаардан чыгып кеттик го, идея бузулуп кетпедиби? Өлтүрдүң го. Өтө сонун мына. Элге дагы мына жакшы маалымат болот, жактарды көрсөтүп. Ооба. Мамлекетте жүргөндө чыккысы келет, башка жака чыккысы келет. Жалал Абадты билбегендер деле көп да, туурабы? Ооба. Кандай болот экен деп элестеткендер бар. Мына ошо колдон келишинче, мүмкүнчүлүк барынча. Ошол жерди көргөзөлү. Азыр өтө кооз болду момент деген да. Азыр, ооба. Бирок бир аз саргая баштады, туурабы? А бир айдан кийин сапсары болуп калат. Ооба. Истелерге кылат да. Мистерлер эле десең, а бирок жакшы. Куртка ушундай мистерлерди, мына дарактарды аралап чыгып кетет. Мамлекетибиз өнүгүп аткан ушу жолдордон, жолдогу гүлдөрдөн байкасаң болот да. Бияка 3-4 километр жолго полный гүл коюп турат. Ыраазы болуп. Мен ойнакта эле токтоп калса деп ойлодум эле гүлдөрчү, бирок действительно жакшы. Жана пышкырып алат, но пышкырып алат туугандар. Сиздерлер. Жеттиңерби, жете элексиңерби деп атат окшойт. Кетейин деп калдык. О. Кеттик ба. Шагыл жолго өттүк. Мистелерди аралап. Мына мисте. Бияка эрте жаз адам өтө көп болуп кетет. Пикникке чыккандарчы, эми азыр билбейм. Азыр уже жок деле болуп калса керек. Но күн дагы ысык болуп аткан. Балким, күн салкын болсо чыкса керек. Но өттүк, туугандар. Так, мындай талаага мондай мусорка таштай турган коюп коюштур мына. Өтө зор иш бул. До конца экен го, кудай кааласа азыр. Трассадан келдик, трассадан келип шагылга өттүк, шагылдан немеге кеттик азыр? Топуракта деп койду. Топуракты, азыр топуракты атабыз. Главный шофер Аргенбай. Биякта өтө сонун жерлер бар да, бияк дача кылса болгудай экен эмнелерди. Ноголот иштер. Азыр деле дача окшойт мерлерди, үйлөр. Кетти оны. Мына өспүрүмдөр чыгат, туугандар. Сразу бирден бир вид ти көргөзөйүн мына. Чиянар, машалла. Жалал Абадтын види. Бу мына эмне, мына өтө сонун жер мына. Үстүнөн мына түздүктү көрдүңүздөрбү, туугандар? Түздүк мына. Жалал Абадты үстүнөн көргөзөйүн мына. Мына кетет Жалал Абад полный. О, мына жактарга түшүп кетет. Мына полный көргөзөйүн мына. Азыр кунандар тарта турган жерге келдик. Азыр кунан пыштыбы, азыр данный ларын сурайын. Ушул жерден вид кылып тартабыз, туугандар. Анан бул видеону деген жер бар да. Жөн эле бул азыр келе жолдо келаткан видео баарын өзүнчө кылам. Анан мына кунандардыкы мынча 3 мүнөт, 4 мүнөткө чейин кылып туруп, кыскача маалымат алып киргизебиз. Кенен маалымат алам дегендер ушул эле аккаунтка кирсеңиздер, же мындан биринчи жүктөйм, же мындан кийин жүктөйм да. Бирок ушул эле видеонун эле немесинде болот, тегерегинде болот. Баасы кандай, жаштары кандай, өтө курч кунандар деди. Кудай кааласа, Арген. Ал ушуларды минип нары бери ушул жерден маалыматын беребиз. Бул менен эмне дегибиз келет, туугандар, мындай жерге чыкканыбыздан немесин айтайын эми. Бир жерде тартпай, ар жерде тартып, мисалы, сиздер жана башкалар деле тартат го, аларды көргөнсүздөр да. Алар тартканда үйүнө барат, анан только нары бери бастырат, жаштарын сурайт, туура маалыматын берет, бирок кыскараак берип туруп эле ошол жерден эле ошондой немеге адамдар көнүп калган да видеогочу. А бирок мен ал нерсени өзгөрткүм келип атат, туугандар. Себебинен колдо бар мүмкүнчүлүктү пайдаланып, түрдүү жерге барып, өзүнүн Жалал Абадты бир гана жанакы реклама кылып аткан нерсени гана көргөзбөстөн, Кыргызстандын бир кооз жерлерин дагы мындай үстүртөн көргөзөйүн деп ойлодум, туугандар. Ошон үчүн бүгүн мына ушул видео тартылып атат азыр. Жалал Абад. Мына өтө чоң кыр да мен чыгып турганчы, азыр мирге чыкканда. Ону. Мисалы, мына жерде эң бийик этаж канча? 16, 16 болуп атабы, Жалал Абадта. Мына четтери, эң орто тарабы ушу мыякта ылдый көздөп кетет. Аяк уже чекелери көрүнүп атат. Ай, машалла, бисмилля деп видеону баштайлы, туугандар. Ана, ой, машалла, биринчи улан түштү.